Ойбой, закатты караңыздар, күн уясына батып баратат. Амансыздарбы, Ош реклама Ютуб каналынын көрөрмандары! Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынын чыгыш тарабындагы Фуркат айлампасына бир аз жетпей, Айкөл маркетинен ичкери киргенде Абдикеримов Абдырайым көчөсү, үчүнчү көчөсүнүн төрүнөн сатыла турган ушул 5 сотук жер тилкесинин сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Бул жерде бак дарактары орун алган, алма, өрүк, гиляс, кокон гиляс, анарлары бар, суулары чыккан, ажатканасы орун алган, айланасы ушундай тосулган. Эң негизгиси, газ келген, достор, газ бар мына. Жакшы шаардагыдай шарттарды түзүп алып, жыргап жашаганга не жетсин? Соц объектилердин бүт баардыгына жакын. Ушундан түз эле түшүп бара турган болсоңуз, жанагы Фуркаттын айлампасы тетигинде кичине учу көрүнүп турат, достор, мына. 45 000 доллар, 43 000 доллар, достор. Кичине ырымына түшүрүлүп берүү жолдору каралган, андыктан чамдаңыздар, лайктан басып, комментарий жазыңыздар. Буюрса, айланасы тосулган, суу светтери, газ келген ушул жер сиздерге насип кылган болсун. Баса, достор, бул негизи үй дагы сатылат. Жердин аянты жалпы 10 сотук. Эгер ортосунан бөлүп 5 сотук жердин өзүн алам десеңиз, ал 43 000 доллар. А бул жакты алам дей турган болсоңуз, үй тарабыны, анда 5 сотук ортосунан бөлсөңүз, 115 000 доллар болуп калат. А жалпылап эле 10 сотуктагы баардыгын алам дей турган болсоңуз, 110, жок, 155 000 болуп калат. 155 000 доллар, кичине кеми бар. Бул беш бөлмөдөн турган, ичи сырты бүт баардыгы шыбалган, стяжкага дайын, айнек терезелер орнотулган ушул үй, кошумча үч бөлмөлүү временкасы бар. Бул Фуркаттын Абдикеримов Абдырайым көчөсү, үчүнчү көчө менен биринчи көчөнүн кесилишкен жайы, бирок биринчи көчө менен чыгып келе бересиздер, туугандар. Лайктан басып, комментарий жазыңыздар. Эсим номери экран астында камтылган, чалып байланыша бересиздер. Ассалому алейкум.